Келиши улак, келиши улак, бочум нере келе келе тартайын деп келсем, кайра чыгып кетти кайра. Кайра эле Шайыр балбан. Комментаринден Малик ажынын аты менен бешинчи салымды салды. Сору бүтсөсүн, улакты беребиз, мына. Чыгышы кой болуп тур, балбандар. Чыгышы кой болуп тур. Ассалому алейкум, Дусбек ака. Келиши кой экен. Кайра эле чыгып кетти, кайра эле. Кайра эле чыгып кетти. Келишине чыгыш сел болду. Руслан, Руслан, жайын сайын атабы? Жайын Руслан канча? 5000 сом. Руслан экөөбүз отура сайын берип атышты. Кайда чыгып калды? Таза жерге түшүп. Зайыр менен Руслан курашкалардын атынан 5000 сом гана кеттик, э? Түшсүн жерге. Жерге түшсүн. Руслан мынча канча жүрдү? Той ээси капа болуп атат. Мага капа болбогула, той меники эмес. Мына түшүнгүлө. Келиши 5000 сом. Сорун кут болсун, балбан. Аксынын балбаны, Аксынын балбаны. Келиши 5000. Келиши 5000. Келиши 5000. Жерге түшсүн. Баш бер десем болбойт, кетпейт. Нурбекке коюп кой, Нурбекке. Сорун кут болсун, ака. Жакшы. Той жакшы болот, Куба досум. Тилеген. Кийинки сорун. Көпбаласуучулар, балбандар. Дарыгайында калдым. Атынан, Нурчиктин атынан 10 000 сом экен мына биягы. 150 доллар. Ортуна апарып таштайбыз. Сорун 150 доллар экен, туугана. 150 долларды. Жайлоо кандай? Эмне болду, досум? Балбан алды Карабулактан. Азаматсың, сорун кутту болсун. Өкүл баласынын атынан, Нурчиктин атынан 10 000 сом сорун болгон. 10 000 сом сорун болгон. Сорунун берип койгула. Апарып ташта ошол жака. Кушу палвандын атынан бир кой 2000 сом келиши. Таза келсин. Бул ака өз илгертен таза чабып жүрөт. Тукуш палван Карабулактан. Сорун кут болсун, досум. Рахмат. Ошол жерден мен тышта. Ташта азаматтар койчу. Мына ат салгыч, туугандар. Азамат келиң. Атыгын кайталы. Азамат алдын кара. Чыдап кайчанай. Малик Палван келди, туугандар. Малик Палван. Ушаканын 2000 сом бир коюна таштады, туугандар. Сорун кут болсун. Кимдин аты менен эле, Малик Палван? Өзүмдүн атым менен, жаңы. Акасынын аты Бактыяр аканын аты менен экен. Өзүм. Ташта болду. Ташта болду. Бунда шайырда экен. Кайырлы шайыр балбан, эй балбандар, кайырлы шайыр балбан. Малик ажынын аты менен, чагылган менен. Комментаринден Малик ажынын аты. Эй, сорум не болду, сору балбандар? Бир козу, бир улак. А бу жаныбар көк ат сорунду кырып отурган болду бүгүн. Садык каякта жүрөт? Шайыр балбан мына көк ат менен. Келиши той болду, келиши той. Кинодан чыгабызбы? Ha, жуда чыгасың да. Алып чыкканың той болду, эй. Кимдер кайнап атат эми ортодо, туугандар? Алып чыкканың той. Кимдер кайнап атат мына жерде? Ha. Oo. Ha, болду, болду, чыктыңыз, чыктыңыз. Тайга кетти, тайга. Тайга кетти. Жардан ошпогула, жардан ошпогула. Көтөрүп атат. Шайыр, кайырлы шайыр, кайырлы шайыр. Кимге өңөр атат? Кимге өңөр атат? Алтымыш палванга ашып калды мына, Алтымыш палванга мына. Шайыр палван жардам берип атат мына. Алтымыш палван Карабулактан. Кимдин аты менен экенин унутуп калдым. Алтымыш балбан, мына Алтымыш балбан. Башка ат менен. Келиши 100 доллар болду, туугандар. Айдап отур. Биякта Алтымыш балбан тай алып атат, биякта мына. Алтымыш балбан тайды алып атат мына. Биякта 100 долларга кетти, туугандар. Не дейт? 100 доллар дейби, автоунаа дейби, не дейт? 100 доллар. Карап кой, карап кой, ким чыгат экен эми. 100 долларга. Майлуусудан Нурбек балбан. Беш жылдыз менен. Өтө жакшы улак болуп атат, туугандар. Өтө сорундар күчтүү болуп атат, туугандар. Алып барып таштайсың дейт мына. О, ошо судья акем алып кетти мына. Алып барып таштайсың дейт. Атактуу, мына аттын атын билбейм, орус. Алып барып таштайсың дейт. Алып келгениң той дейт, той. Кача, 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 кач. Не мешай дейт. Таштады ошол жерге. Ошол жерге таштады мына, туугандар. Бияктан кыйкырып атат, жерге түшмөйүнчө жок деп. Кимдер жүрөт ошол? Күн нар жактан чыгып калды, туугандар. Тескери болуп калды. Ошого мутный болуп атат видео. Нары чойду. Нары чойду. Ким чойду? Ким чойду? Ким кашып кетти? Каныбек, Каныбек. Каныбек балбан. Каныбек балбан кашып кетти. Кайра эле Нурбек. Алма. Оу. Тартылган Кайра эле Нурбек балбан. 5 жылдыз менен. Эки жолу подряд. 100 долларга. Атактуу 5 жылдыз. Келиши 100 доллар, эй, келиши 100 доллар. Элдерге салып жүрдүм мына эми. Чаңырткан бойдон. Кач кол, кач кол болду. Жаның барда кач кол болду. 100 доллар болду, туугандар, кайра эле 100 доллар. Өтө зор сорундар болду адам. Бир кой, бир эчки, бир кой 2000, бир той. Өтө зор сорундар болду, адамдар. Өтө чоң жыйындын сорундары сайылып атат, туугандар. 5000, 6000 болуп. Кимдер? Каныбек көтөр, Каныбек көтөр деп атат, Каныбекке калып атат окшойт. Качтыр, качтыр, укам качтыр. Кара Каныбекти, кара, кара, кара. Нары чой, нары чой деп, нары жүгүрөтөлүм. Эй, улакчылар дейт. Азыркы 110 эсеп болду. Пешенедер болду. Келиши машина Жигули дейт. Машинаны тартайынчы, машинаны. Ылдый түшүп кетти ошол жерден. Эмне бере болду туугандар? Обам жакта кыйкырып атат обам. Түшмөйүнчө эсеп эмес деп. Эми болуп калды эми туугандар. 5 мүнөт, 10 мүнөттө жок болду. Улак бүт түшмө туугандар. Сорун алгандагы, албагандагы рахматын айтып кеткиле. Насип кубаган адам албайт эми. Кулактардын баарын эле сорун алган мактап берет, тийбей калган жамандап берет. Андай болбосун. Зор болду булар. Ушу жеңил топтон ала албаган балбан, значит, ал өзүнүн деле жааттын деле айып. Кулак берген адамда айып жок. Өтө жеңил улак болду андай. Нурбекке куттуктоолор болду. Табриктейбиз, табриктейбиз болду туугандар. Атактуу 5 жылдыз 15 миң долларга келген. Улак болду, таза болду. Канча мара болду? Бүгүн 5 мара болду. 5 мара болду? Насип экен алдык. А, жакшы. Атпакан адамга рахмат. Атпакан аям рахмат, бүгүн той бергенге аям рахмат. Эки кабыл болсун, а. Кайыр болбо. Сен мына ушул жердеги таза чапкан болгондордун бирисисиң. Бу биздин Нокендеги улакты бир айтып кетчи башка жак менен. Нокенде ушу жиптек болбойт да, ушу таза чабылат. Кудайга шүгүр. Улактар былтыртан бери жакшы болуп калды, таза чабылып. Мурундан эле өзү таза чабылчу эле өзү. Анча мынча жип болчу эле аларды эсеп кылбай атат. Көрүп атасыңарбы, сразу жип болгондо соорундарды сразу бөлүп бөлүп берип коет аксакалдарга. Ошон үчүн баары таза чабып калды, кудайга шүгүр азыр. Койлор жакшы өттү. Бирок анча мынча пайда болуп калат, а, бирок, а? Шустрый лер, э? Ошондой болуп калат. Анча мынча бирөө жаштардан чыгып калат. Элдин арасында жүргөн эски балбандар андай кылбай калды. Уят эме. Атыма дак түшөт деп. Жакшы, спасибо. Ох, тынч болсун. Чагылганды бир көрсөтүп коелу, чагылганды. Атактуу чагылган туугандар бар. Бир улак, бир кой. Эй, бияктан эмне болуп кетти? Кой малдарыбыз көбөйүп кетиптир го. Алмаз. Балбандар зорго 3 эле чыдап эле. Ушун эле зорго чыдаппы? Зорго чыдап тур, 10 жандыр. А, 10 эле жанда калып калыптыр да. Аха, майли эми. Наш. Баракасын берсин эми, 19 эми. Куржунду алып бер. Бажака? О, Ала тилектен болбойбу бир шиңгил? Алла ушу той кылган адам ушу ниет тилек кылса тилегине жетсин. Аллахым тапкандар алтын алтын баштан. Эң жаманы ушу палбандардай болсун, балдар ушундай улак чаба турган палбандардан болсун. Сага ошогон блогерлер хам көбөйө берсин. Өмүрүң менен келин менен бактылуу болом, Аллахым. Кызматта жүрө берели. Айтканыңыз, оны алып бер, куржунду. Блогер. Туугандар, мына той ээсинен бир эки ооз каалоо тилек болсун. Келген кеткендерге рахмат, ушу бир ниет кылдык эле той беребиз деп. Россияда иштеп жүрүп ушу келип бердик. Сорун тийгенине, тийбегенине капа болбогула. Колдон келишинче кылдык. А, жакшы. Зор болду бирок. Болду, рахмат. Сиз дагы тынч болуң, Рахмат, ака. келген кеткендерге. Ата энеңиз менен, бала чакаңыз менен бар болуң, ака. Барчылыкта, токчулукта, жакшылыкта жолугайлы. Тынч болуң.